түз эфирде жаңылыктар маалымат программасы кутмандуу күнүңүздөр менен кечээ он үчүнчү январда алтуха каймана ат менен таанымал крим төбөл алтынбек ибраимов кармалганын укмк билдирди атайын кызматтын маалыматында крим төбөл уюшкан кылмыштуу топторго каршы күрөш боюнча жүргүзүлгөн иштин алкагында кармалган кылмыш дүйнөсүндө анын негизги орду бар экени айтылат укмкнын билдирүүсүндө ибраимовго карата жазык кодексинин токсон сегизинчи беренесинин негизинде териштирүү жүрүп жатат ал азыр атайын кызматтын убактылуу кармоочу жайында экени кабарланды эки күн мурда крим төбөл профилактикалык баарлашууга ички иштер министрлигине чакырылган болчу ага коомдук тартипти сактабай мыйзам бузса жоопко тартылаары эскертилген кыргызстандагы жалпы билим берүүчү мектептер жана жогорку окуу жайларда окутуу кадимки тартипке өтүп жаткандыктан санитардык эпидемиологиялык коопсуздук маселеси көтөрүлдү вице премьер министр эльвира сурабалдиева республикалык штабдын жыйынын өткөрүп ковид он тогуз вирусунун жаңы түрүнүн кыргызстандын аймагына кирүүсүн чектөө боюнча кабыл алынып жаткан чараларды талкуулады мектеп окуучулары жана жогорку окуу жайларынын студенттери чоң жоопкерчиликти түшүнүп бет кап кийүү колду тез тезден жоуп туруу жана социалдык обочолонуу сыяктуу бекитилген санитардык эрежелерди аткарышы керек мекемелердин администрациясы жана тармактык мамлекеттик органдар аталган талаптардын аткарылышын камсыздоосу зарыл мындан тышкары балдардын иммунитетин чыңдоо анын ичинде дене тарбия менен машыгуу спорт жана тамактануу маселесине өзгөчө көңүл буруу керек деди сурабалдиева билим берүү жана илим министрлигинин маалыматы боюнча эки миң жыйырма биринчи жылдын он экинчи январына карата өлкөдө жалпы эки миң бир жүз мектеп окутууну реалдуу режимде жүргүзүп жатат бишкек шаарындагы мектептер он сегизинчи январдан тарта ош шаарындагы мектептер жыйырманчы январдан тарта кадимки тартипте окута баштайт ал эми кесиптик жана жогорку окуу жайларда оффлайн режимде окутуу февралда башталат бала бакчалар ишин жыйырманчы январдан тарта жандандырат кыргызстандын мамлекеттик герби бир миң тогуз жүз токсон төртүнчү жылы он төртүнчү январь күнү жогорку кеңештин токтому менен кабыл алынган гербдин авторлору асейин абдраев менен садырбек дубанаев гербтеги канаттары жайылган шумкар мамлекеттин эркиндигинин белгиси катары сыпатталган ортосунда ысык көл ала тоонун аскалуу бийик кырка тоолору тартылган кийин гербтин чекесине буудай менен пахтанын сүрөтү кошулган үстү жагына кыргыз астына республикасы деп жазылган гербтеги негизги түстүн көк экендиги кыргызстан бириккен улуттар уюмунун мүчөсү экендиги менен түшүндүрүлөт аталган уюмдун туусу көк түстө кыргызстандын мамлекеттик туусу бир миң тогуз жүз токсон экинчи жылы үчүнчү мартта ал эми мамлекеттик гимни бир миң тогуз жүз токсон экинчи жылы он сегизинчи декабрда бекитилген коронавирус пандемиясынын экинчи жылы биринчи жылга караганда кыйыныраак болушу мүмкүн мындай пикирин дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун өзгөчө кырдаалдар программасынын директору майкл райан түз эфир учурунда билдирди ал акыркы эки жумада уюмга келип түшкөн маалыматтар оорунун кайрадан жогорку чегине жеткенин айгинелейт деп белгиледи маалыматтарга караганда коронавирустун экинчи толкуну түндүк жарым шаарда айрыкча европа жана түндүк америкада кескин көбөйүдө. инфекциянын жайылышына алып келген факторлор кыш мезгили жабык имараттарда элдин массалык топ болуусу ошондой эле коронавирустун жаңы штаммдарынын пайда болуусу дүйнөлүк салматықты сақты уюмунун малматы боюнча коронавирус жуктургандардын саны дүйнө жүзү боюнча 90 миллиондон ашты Дейірлік 2 миллион адам қаза болду өткөн суткада дүйнө өлкөлөрүндө 546 жүз адамдан вирус табылып 9.884 бейтап каза тапты россия президенти владимир путин эмки жумада коронавирустан жапырт эмдөө ишин баштоону баардык орусиялыктарды ал программага камтууну тапшырды президент он үчүнчү январда өкмөттүн онлайн жыйынында жергиликтүү препаратты дүйнө боюнча эң мыкты деп атап спутник ви вакцинасын чыгарууну көбөйтүш үчүн инфратүзүмдү даяр кармоо зарыл экенин белгиледи ковид он тогуз илдети жуккан адамдардын саны жагынан россия дүйнөдө төртүнчү орунда турат кеңере імді вакцинаны клиникалық осынын 3 басқычы аяқта електелі өткен айда башталған вице-премьер-министр татьяна голикова бейілігенді программасын кең үүгі 18 январда даяр болорын айтты малымат қағырағанда 1 бін ондон миллион оросиялық спутник вименнен емделді пандемия башталғандан бері өлкуді 3 бтін ондон миллион кеше вирусды да жоғызып алды 63 меңден көп пейтап көз жұмді берок айрым статистикаға тешет. 12 12-й январда Ақшы Бейлігі да вакцинация программасын күчеті тұрғанын білдірген. он төртүнчү январга караган түнү футбол боюнча франциянын супер кубогу үчүн болгон беттештин финалында париждик псж клубу менен марсель футболдук клубу кез келди оюндун отуз тогузунчу мүнөтүндө псж клубунун чабуулчусу мауро икарди эсепти ачты экинчи бөлүктүн сексен бешинчи мүнөтүндө париждик клубдун дагы бир чабуулчусу неймар пенальтиден эсеп санын эки нөлгө айлантты төрт мүнөттөн кийин марсель клубунун жарым коргоочусу дмитрий Файет эсепсанын 2 бірге ге айланды. Бұл көрсеткіч менен ПСЖ клубы 80-ші жолу менен Франция Суперкубагын жеңді. Аталған клуб Суперкубақты 2013 жылдан бере ешкімге бере алмайды. Коронавирус пандемиясының айынан мөңетінде морда аяқтаған 2019-2020 сезонында ПСЖ Францияның чемпион аталған Ақырқы сааттарга алынған маанилүү делген маалыматтардын топтымы мұнаушылардан тұрды. мен сиздер менен көніңіздер көңілді олансын.